Апа, апаке, ак сүтүңдөн айланайын, апаке. Сенин кандай адам экениңди билбесем, бул катты жазбайт болчумун. Сенин акылмандыгыңа, кайратыңа, сенин күчүңө ишенип жазып отурам. Ошентсе да, эмне деп түшүндүрүп, эмне деп айтууга сөз таба албай, алакандай ак баракты иттеп турган кезим. Акыр түбү менин кылган ишимди туура деп табарсың, апа. Сөзсүз мени туура дерсиң, апа. Ошентсе да, жүрөгүңдүн түпкүрүндө мага деген айтылбаган суроо калар: «Балам, кантип өз өмүрүңдү өзүң кыйдың? Адамга берилчү бул жарык дүйнө менен кантип өзүң коштошуп кете бердиң? Мен сени эмнеге төрөп, эмнеге өстүрүп чоңойттум?» Ооба, апа, энесиң. Сенин бул сурооңо тарых кийин жооп берер. А менин айтаарым: согушту биз тилеп алган жокпуз, апаке. Бул көптүн башына келген кыйын иш, бүткүл адам баласына балта урган зулум күч, апаке. Биз аны менен күрөшпөй кое албайбыз. Ал үчүн кан төгүп, ал үчүн жан берип, аны кыйратып жок кылууга милдеттүүбүз, апаке. Антпесек, биздин адам деген атыбыз өчөт. Мен согушта жүрүп эрдик көрсөтөйүн деп эч качан эңсеген эмес элем. Мен өзүмдү эң бир жөнөкөй, эң бир асыл ишке, мугалимдикке даярдап жүргөм. Заманым ушул экен, балдарга тамга таанытып окутуунун ордуна колума курал кармап жоокер болдум. Ал менин айыбым эмес, апа. Бир сааттан кийин мекеним ишенип тапшырган ишке барып, кайра кайтпайм. Душмандын талуу жерине барып, аны кыйратып, өзүм да жок болом. Мекен үчүн, эл үчүн, дүйнөнүн баардык жакшылыгы үчүн, апаке. Бул менин акыркы катым, акыркы калем шилтешим, акыркы сөзүм. Апа, апаке, миң бир эки апа десем дагы кадырыңа жетер белем, апа? Түшүнгүн, апа. Бул жөн эле өлүп берүү эмес, бул жөн эле жанкештик эмес, бул өмүр сүрүүнүн эң эбегейсиз түрү. Мекеним бул ишти тапшырган үчүн сыймыктанам. Мени жоктобо, апа. Менин артымда туя калган жок дебе, апаке. Дүйнөдө мындан ары согуш болбосо, жаңыдан төрөлгөн балдардын аалаганы ошол мен, бой жеткен кыздардын жоодураган көздөрү ошол мен, бутакта көгөргөн жалбырак ошол мен, талаада өнүп чыккан эгин ошол мен, мугалимдин балдарга биринчи үйрөткөн а тамгасы ошол мен, ошол мен, ошонун баары мен, ошонун баары мен деп билип жүргүн, апа. Ыйлаба, ыйлаба, апа. Эч ким ыйлабасын. Мындай өлүм үчүн эч ким ыйлабасын. Кош, караныңдан кош, түбөлүккө кайры кош, кош, караныңдан айланайын, ала тоом. Сенин мугалим уулуң, лейтенант Майсалбек Субанкулов.